Астагфируллах десе кана деген экен да. Бир окуя айтып берейин, жакшылап угуңуздар. Бир күндөр даватка балдар чыгып, эми даватка чыккандар билет. Дават бул өзү тартип менен, дават негизи бул өзү жакшылыктардын энеси деп коет да, мээнети. Эмнеге дегенде, бул баардык жакшылыктарды чакырып келет да. Ошого амал кылганды үйрөтөт. Даватка чыккандар билет, мынакей баштан дагы көп өттү. Оңолоюн деп чыгабыз да. Ошол менен биргеликте бир аз болсо да башкаларга эскерте кетели депчи. Ана жакта амалдар бар, тартип бар. Ошол амал тартиптердин бири гаш деп коет. Ошол гаш учуру болуп атат. Анан ар бир амал болордо, амал болордун алдында даватта сөзсүз тартип айтылат. Мындай болуш керек, мындай болуш керек, мындай болуш керек. Ушул негизде амал кылыш керекпиз депчи. Эми даватка чыгыңыздар, ниет кылыңыздар, чыксаңыздар, силер да үйрөнөсүздөр. Жана чыгып жүргөндөр муну билет да. Анан ушундай гаш амалы болуп аткан экен. Гаш амалы айтып атпайм, чыгарда тартип айтылат да. Эшикке чыкканда мынакей Аллах Таалага таянып чыгабыз. 4 киши болсо 2-2ден басабыз. Астыда мына далил, ошол жергиликтүү жамааттан, жергиликтүү киши болсо жакшы болот, имам болобу, мындай баарын тааныйт да. Жана сүйлөөчү деп коет. Далил менен сүйлөөчү болот. Артта болсо ошо амир сап деп коет, жетектеген киши. Жана ошол киши даяр болуп мечитке барат элем деп калса, ошол жетелеп келген кызматчы деп коет. 2-2ден 4-тө чечилет. 3 болуп калса, астыда 2, артынан бирөө карап, оң жак менен барасыздар, оң жак менен келесиздер. Жолдо бир зыяндуу нерселер болсо алып коюш керек. Мунун баары соопчулук деп, ушинтип кыскасы көп нерсе да, азыр айтып отурсам көп амалдар. Анан ушинтип келатып анан көз сакташ керек да, негизи даватта эле эмес, негизи көз сакташ керек, туурабы, баардыгыбыз билебиз. Анан ошол киши айтып атат да, баягы тартипти айтып аткан кишичи. Анан көз сакташ керек, Кудай сактасын, ар кайсы нерсени карабайлы, жарым жалаңачтарды карабайлы, көз сактап мынтип басалы десе, анан эгер Кудай сактасын бирдеңке болуп карап калсаңар, астагфирулла дешиңер керек деген экен да. Анан бул тартип көп да, деген мындай тоготор жен сиздерге түшүндүрүш үчүн айтып атам да. Анан баардыгы айтылды, анан даватка гашка той чыгышты да. Чыгып баратып анан 2-2ден 4-тө кетип бараткан экен. Анан бир бала астагфирулла деген экен. Анан тигинеси кана деп коет. Түшүндүңүздөр да. Анысы кандай бул болгон окуя окшойт. Көп айтылат. Ушул баягы сабак алалы деген ниеттечи. Муну менен эмнени айткым келди? Ошо астагфирулла десе тиги кана деп атпай карабайсыздарбы? Көрүп алайын дегендей кылыпчы. Көз сактайлы туугандар, көз сакташ бул бизге мойнубузда милдет, ар кайсы нерсени карай баш керекпиз. Эми кыздарга айтып атабыз, эскертип атабыз. Азыр мисалы эркектер жашы мүмкүн, анда кыздарыңар тие албайсыңар бияк депчи. Колдон келсе айтып атабыз, эскертип атабыз. Анан жок, мен ушинтип жарым жылаңач эле жүрө берем. Это вам не Афганистан деп мисалы жолук салынып, анан мен как я старушка, бабушка болуп жүргүм келбейт деп атсам эмне дейбиз эми? Айла жок, көз сактайлы, маларды карабай, күнөөгө батпайлы деген ойду айткым келип атат да. Макул, Аллахым ыраазы болсун. Амал кылышка баарыбызга Аллах Таалам мүмкүнчүлүк берсин.